Алыстан жакындан көрүп аткан бизди мекендештерге жана жаңыдан көрүп аткан көрүүчүлөрүбүзгө айта кетейин, сиздер Машина Кеч каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 7 июнь 2020 жыл апта күнгө жекшемби. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоуна базарындабыз. Көрүп турганыңыздардай, сол тарапта азыркы ушул видеонун күнөкөрлөрү дегенде bu Hyundai Porter'lar bolot. Azı Hyundai Porter 1, Hyundai Porter 2 sveji kelgen avaldarı jakşı, avaldarı nacharıraq, arzan aytılgan bardığın tartkan hareket jasaymın. Bize ayta geçün derse uşul videolarıbızga klas basıp komentarii kaltırganı unutpağınızdar. Jaŋdan körüp atkan körüçülörübüzgö jazılıŋızdar demekçimin. Ылдыйкы подписация кнопкасын бассаңыздар биздин каналга автоматтык түрдө кошуласыздар. Жана коңгуроочону да басып коюңуздар. Эң акыркы маалыматтарды биринчилерден болуп кабардар болуп турасыздар. Эми жанымда мына Hyundai Porter 1 турат. Нарашка барбы аке? Нарашкасы бар экен. Өзүм көрүнбөгөн мен нарашкасын берем дейт. 1996 жылы чыгарылган, ээсин байланыш номерлери объему 2.5. Баасы 280 000 сом деп атат. Айтылыш баасы дагы кеми дагы болот. Так, мындай эле көрсөтүп коёр эле салонду. Аке, эми сиз кичине арзаныраак айтып атасыз. Канчага сурады, бербедиңиз, канчага бере бересиз? Ошолорду айта кетсеңиз. Биздин каналдан карадар чыгып калышы мүмкүн. 260'ка бере бересиз? Суроп атышадыр. 260'ка суроп атышат, бере бергиле дейсизби же кичине коштоп атасызбы? Кичине гана акча талашып турабыз. Кичине анда жакшы. Кичине кошсо бере берем деп атат, мына уктуңуздар. Hyundai Porter 1. Нарашка бар. Мындай тентке дагы каркасын да жасап койгон экен. Тенти да бар болуш керек, азыр эсинен да сурайбыз. Ага чейин маалымат кагазын көрсөтөйүн. 1996 жылы чыгарылган. Баасы 300 000 сом деп жазылып турат кагазында. Эсин байланыш номери 777-55-95-95. Мен тартпай алам. Вот, жок, тартпайбыз. Тенти барбы? Hoş beresin ha? Jakşı. 300 bin kemi var. Jakşı. Hyundai Porter 2. Bul dağı mınanday. Karkasın eken. Maşına keyzi kanalı. Tentti dağı barken de ha? Mınanday jeep koyup dur gördünüzler. Jakşı bul zavodskoy tentlerden. 126 CRDI. Так, пробеги 102 000 деп турат а километр. Эки миң сегизинчи жылы чыгарылган, объему 2.5. Телефон номерлери. Баасы канча дедиле? 530 000 сом. Hyundai Porter 1. Нарашка бар. 1999 жылы чыгарылган, объему 2.6. Ээсинин номерлери. Баасы 380 000 сом. Hyundai Porter 2. Нарашка бар. 126 CRDI. Машина кежи 2010 жылы чыгарылган, объему 2.5, телефон номери. 480 дедиңерби? 580 000 болот. Мынакей бортунун ичи. Пробег канчаны көрсөтүп атат? 258 127 так айтканыбызда километр. Hyundai Porter 1 самосвал. Маалымат түрдө айтып кое берейин. Ээси жанында жок экен, азыр бир жака кеткен экен. Баасын дагы жазбаптыр маалымат кагазында. Кимге керек болуп калса өзүңүздөр да кызыгып эсиме байланыш чалып билип алсаңыздар болот. Мага көрсөтүп коюп атам. 2001 жылы чыгарылган. Эсин байланыш номерлери. Самосвал. Самосвалда сурап калат эле. Машина жабык.
Hyundai Porter 2 126 CRDI Narashka koyulgan. Алдында, алдыңғы бамперінде декоративный дуга. 2013-10 жылы шығарылған объем 2-5 есім байланыш номерлері. Басы 500 қанчалы? 530. Hyundai Porter 2 123 CRDI. Нарашка бар, кабинаның үстінде багажнигі бар. 2008 жылы чыгарылган, объемы 2.5. Пробег канча көрсөтөт? 236 409 км. Баасы 500 000 деп. Кеми 480 000 дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин өзүбүздөн да кошумча маалымат, көпчүлүктөрдүн суроолору боюнча биздин көрүүчүлөрдүн Бишкек автоуна базарында жакында сиздерге көрсөтүп баштайбыз. Ал үчүн биздин жакшы индилерибиз сиздерге кызмат кылып көрсөтүп, дайыма чагылдырып бергени аракет жасайт, маалымат алып. Ошол жигитти барыбыз колдоп-кубаттап күчтөн берип коёлук. Ал үчүн ушул видеолорго класс басып, комментарий жылуу жакшы сөздөрдү жазып жана каналга жазылып ушул колдоп коюңуздар. Ал жигит так аракет кылат, ушул биз бардык машина кези каналынын жамааты бардыгыбыз аракет жасайбыз, ушул сиздерге ыкчам сапаттуу тез видео чыгарып турганы. Hyundai Porter 1 дубль кабина, нарашка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар. Абалы жакшы. Жакшы десем жаңылышпайм, чындыгында мындай таза көрүнүп турат. Автоуна 2003 жылы чыгарылган. Объемы 2.5, телефон номерлери. 500 канча деп? Немесе? Баасы? 540. 540 000 сом. Бардыгы на ходу, эч мындай чыгымдын керек жок, а жөн эле солярка куруп айдаш керек. Пробеги 115 000 км. 110 000 км. Болду. Hyundai Porter 2 126 CRDI 2008 жылы чыгарылган. Эсим байланыш номерлери төмөндөгүчө. Кабина заводская краска деп атат. Мына эси кошумча маалыматтан мындагы сырткы абалы жакшы. Нарашка коюлган, мына бортунун ичи. Мына кардарларда өздөрү отуруп, текшерип, кызыгып көрүп атышат. Автоунага пробеги 215 954 км көрсөтүп атат. Баасы канча дедиңер эле? 580 000 сом. Hyundai Porter 2 133 CRDI. Нарашка барбы же жокпу? Атуган, нарашка барбы? Жокпу? 2015 жылы чыгарылган, эсим байланыш номери. Баасы 600 000 сом. Буга дагы мындай кызыккан кардар отурат, текшерип азыр жүргүзүп көрүп атат. Hyundai Porter 2. Эми бул жакта көбүнчө кымбатыраак айтылганы менен, бирок абалы да ошого жараша жакшы. Портерлер турат, 133 CRDI. 2014 жылы чыгарылган, телефон номери. Нарашка жок. Бортунун ичи. Экинчи поколениядагы Hyundai Porter'лердин эң мындай баланганы 133 CRDI. Отургучтары да мындай заводской тигилген эле жерде де жыртык жарака жерлери көрүнбөйт айдоочу тарапта. Айырмачылыгы бул 6 ступка механика коробкада 133-төрдө гана болот бул. 123, 126-ларда 5 ступка механика. Жана аттын күчү дагы кичине көбүрөөк болот.
Bağısı 700 bin som. Kia Bongo 3. Na görüp turganday samosval. Atayın alıstan görüp kalıp geldim şunu tartıp koyayım dep sizlerge. Malmat kağıdına kayırılsak öçüp kettir. 2 yılı kança? 2014. Abiyo mu? 2009 bu? Kitalarkı 2009. Eysin balans nomerlerimle kağıdında yazılıp durat. 554, 12, 12, 50. Bağısı 12, kança dediniz? 14 bin de. 14 bin dolar da otat. Salonda görsat koğulu. 6 ступка булдагы коробкасы. Пробеги ключ салганда көрүнөт окшойт. Hyundai Porter 2 интеркулер. Нарашка бар. 2008 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номерлери. ₺550.000 som kemi bar da otat. Bağısı. Probegi 345.253 kilometre görsat otat. Odometrinde oturuşları şunday oldu. Ayda uçu tarafta. Hyundai Porter 2 133 CRDI. Anlay. Декоративный защитный дуга алдыңкы бамперинде 2017 жылы чыгарылган эсин байланыш номери. Коробка механика, кейбиркилер жылы жаңырактарда автоматтагы бар. Бортун ичи. Тыныкесиз да мына борттогу корейскийби же биякта жасалганбы? Корейский экен. Ба салону отуруштары дуже өзгөрүлгөн, мындай боз кара комбинированный түстө кожа 6 ступка, бул дагы 133 болгондугуна байланыштуу. Подогрев руля, подогрев сидений. Басы канча дедиңиз эле? 11 000 доллар басы. Доллардын курсу дагы мен акыркы маалыматтарда билгенме караганда 70 сом 70 тыйынды көрсөтүп аткан. Hyundai Porter 2. Көрүп тургандай, будка, холодильник менен, муздаткыч менен. Мындай токко сайып дагы, резетка аркылуу дагы муздаткычын кармап турса болот экен. 2007 жылы чыгарылган объем 2.5 126 CRDI. Эсин байланыш номерин бирөөсүн айтып коём 558 95 90 95. Баасын канча дедиңер эле? 580 000 кеми бар деп атат. Мына пробеги 105296 километр көрсөтүп атат одометринде. Ысыктын күнүндө ушундай азык түлүк ташып турган ташый турган биздин көрүүчүлөрүбүзгө ушундай автоунаалар керек болуп калышы мүмкүн. Kia Bongo 3 автовышка, дубль кабина. 2009 жылы чыгарылган, объёму 2.9, ээсинин байланыш номери 551 75 50 55. Пробег 171618 километр көрсөтүп атат одометринде. Мынакей автовышка. Кыйла эле узун бир. Бийиктиги канча метрге чейин көтөрүлөт? Мен билишимче 1.8 метр бийиктикке чейин көтөрүлөт. Баасы канча дедиле? 900 000 сом деп атат. Hyundai Porter 2 133 CRDI. Нарашка бар. 2014 жылы чыгарылган.
Ээсин байланыш номери 550-93-30-69. Портерлер мына убакыт сайын көбөйүп-көбөйүп эле баратат. Мурда апталарда бул аз болчу эле. Дагы кошумча айта кетейин. Эгер жаңылышпаймын, борбордук Азия боюнча эң чоң портердин мындай портердин ири базары ушул Ош шаарында жайгашкан. Ушул жактан келип тандап алып кетсеңиздер дагы болот.